Menin başımdı kesip koyuşunar mümkün. No birok tilimdi kes albaysınar. Men ertenki kırgız mamleketinin geleceğini oylanıp atam. Bir tonna 400 kilogram altın kaltırıptır. Uşuğa kantip çıdap oturasınar. Kumtör boyunca dağı sottaşı utavuz. Bilesizler anı. Bul boyunca dağı yıllar alı sottan utavuz. Biz en çoğun uluttuk baylığımız Kumtör geninin Kırgızstan'a toluk cana bir otolu ötüşün kamsızday aldık. Kumtör altıngeni 1978 жылы ачылып, 1993 жылы иштетиле баштап, андагы биринчи алтын 1997 жылы өндүрүлгөн. Артка кылчайып кумтөрдүн тарыхын карасак, өлкөбүз үчүн өкүнүчү көрүк болгондой пикир жаралат. 1992 жылдын декабрында Канадалык компания менен инвестициялык келишим түзүлгөндө, Кыргызстандын үлүшү 67% болчу. Бирок бул пайыз жеңишинен жүргөн сүйлөшүүлөр. Кайра-кайра каралган келишимдердин натыйжасында азайып отуруп, жалпылап айтканда коррупциянын айынан 16% чейин түшүп кеткен жылдар да болгон. Кумтөрдүн тегерегиндеги узак жылдарга созулган коррупциялык чынжыр Садыр Жапаров президент болуп шайлангандан кийин үзүлдү. Албетте бул иш оңойго турган жок. Бирок өлкөнүн жаңы жетекчилиги бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, өтө жогорку уюшкандыкта аракеттенди. Садыр Жапаров 2003 жылы депутат боло элек кезде эле кумтөргө барып, анын ишин өз көзү менен көрүп, тиешелүү адистерден керектүү маалыматтарды алып, иликтеп, анализдеп, маселени элге алып чыгууга аракет кылган. Где-то примерно 350 миллион доллар. 350 миллион доллар, я представляю. 2012 жылы депутат кезинде Садыр Жапаров жогорку кеңеште кумтур боюнча атайын доклад дагы жасаган. Бирок бийлик анын маанисин төмөндөтүш үчүн башка өкмөттүк комиссия түзүп, ошонун сунуштарын пайдаланган. Жапаров президент болгондон кийин гана 2022 жылдын 23 августунда кумтур кени толугу менен Кыргызстандын колуна өттү. Кумтур бүгүн 100% мамлекеттин менчигинде жана элибиздин энчисиндеги алтын кен. Андан түшкөн пайданын баары толугу менен өлкөнүн кызыкчылыгы менен элдин жыргалчылыгы үчүн иштейт. Эми мына бүгүнкү күндө ал жерде толугу менен биздин адистерибиз иштеп жатат. Ал жерде пайда болгон көйгөйлүү маселелерди, жараха пайда болгон учурларда же мындай фабриканын астына жайгашкан алтын рудаларын алып атканда залакасы тийбей деген маселелерди биздин эле ушул жерде иштеп аткан адистерибиз толук кандуу чечип иш алып барып атат да. Эми жыл мына жаңы бүтүп атат. Жыйынтоочу материалдар чыккандан кийин да бул жөнүндө сөз кылсак болот да. Кумтур компаниясынын ишмердүүлүгүнүн акыркы 2 жылдагы кирешесин карасак, 2022 жылдын жыйынтыгы менен Кумтур Gold Company 17 тонна 284 килограмм алтын өндүрүп, 986,5 миллион доллар өлчөмүндө киреше тапкан. 2023 жылдын биринчи жарымында 5 тонна 499 килограмм алтын сатылып, андан түшкөн киреше 287 миллион доллар болот деп пландалса, чындыгында 340 миллион доллардан ашкан. 2022 жылы кыргыз алтынга дивиденд түрүндө 140 миллион доллар төлөнгөн. Ошол эле учурда ага чейинки 28 ичинде бардык болуп дивиденд катары болгону 101 миллион 667 миң доллар төлөнгөн. Бюджеттин 13 бюджетке 13 миллиард сом кошуп атат жыл сайын деп. Азыр болсо, мына акыркы жарыяланган маалыматтар боюнча 32 миллиард кошуп атыптыр жылына бюджетке. Бул чоң жетишкендик да. Мына калдыктар бар эмеспи Кумтөрдөгү хостохранилище деп коёт орусча. Ошол жерде азыркы акыркы изилдөөлөр боюнча 100 тоннадан ашык алтын бар экен. Мындан 30 жыл мурда Кумтөрдү иштете баштаганда аны алып чыга алган эмес, жана кендин ичинен алтынды. Бирок азыркы жаңы технология 30 жылдын ичинде өнүктү да, технологиялар, илим ошондон ошо 115 ушундай тонна алтын бар экен дейт, ошонун жарымына жакынын 48% алып чыгабыз деп атышат. Эгерде ал ишке ашып калса, бу дагы абдан чоң жетишкендик болот. Кумтурда эмгектенгендердин 99% бүгүн Кыргызстандын жарандары, өнүктүрүү долбоорлору, кайрымдуулук иштери дагы мурдагыдай бир эле Ысык Көл облусту эмес, башка аймактарда кантып, жалпы элди социалдык жактан коргоого күч аракеттер жумшалууда. Кумтур кени менен Кыргызстандын жалпы кызыкчылыктары бир багытка бурулуп, бир максатта өлкөнүн өнүгүшү жана элдин бакубат, бардар жашоосун көздөп бирикти десе болот. Жанар Нарматова, Үсөн Камчыбек уулу, 7-канал, Бишкек шаары.